Сокулуктун центрине жакын жерден, жердин аянты 15 соток болгон ушул үй сатылат. Жакшы жери, жолдун өйдө тарабында жайгашкан, жолдору кенен экен, туугандар, үч фазалуу электр энергиясы бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда жазылып турат. Үйдүн жайгашкан жери Сокулук, Школьная көчөдө жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Фрунзе көчөсү жана Кайназарова көчөнүн кесишин өйдө карай бир аз жүрүп эле, Школьный көчөдөн сол тарапка бурулсаңыздар эле үй жайгашкан. Центральный трассадан 450 метр аралык. Ориентирди бул Сейил деген ресторанга алсаңыздар болот. Ошонун жанындагы көчө менен өйдө карай бара бересиздер жана бул чоң жолдон шаарды карай жүргөн көп эле маршруткалар бар экен. И бир аз батышты карай жүрсөңүздөр, мынакей, центр жакын. Банктар, маркеттер жана ошол керектүү объекттер баары үйгө жакын эле болуп калат, туугандар. Кайназарова менен өйдө карай келесиздер, Школьный менен кесилишинен эле сол тарапка бурулсаңыздар, мынакей, Школьный көчөсү, 22- даректе сатылуучу үй жайгашкан. Участогунун аянты, туугандар, кызыл китебинде 12 соток, техпаспортунда фактически 15 соток экен. Участогунун түштүк чек арасы мынакей бул жерден башталат, дарбаза, калиткасы. Түндүк чек арасы мынакей бул кошунага чейин болуп калат. Жолдор кенен, электр энергиясы бар жана үч фазалуу экен. Суусу центральный, суудагы, скважинадагы экөөсү тең бар экен, туугандар. Анан газ болсо, мынакей, могу трансформаторду көрүп турасыздарбы, бир 50 метрдей ары жактан уже газ өтүптүр, бул жака да жакын аралыкта келет экен, туугандар. Анан видеонун башында айткандай, центрге жөө эле аралык, жакын эле. Бул жерде мектеп, садиктер, орусча, кыргызча мектеп, бул жерде госучреждениялер, туугандар, базар, парк, Глобус, Фрунзе маркеттери баары жакын эле болуп калат. Бул үйдүн мына чыгыш тарабынан көрүнүшү. Үй 70 квадрат экен, туугандар. Көчө тарабынан монтип уже жер жемиштер, гүлдөр отургузулуп башталган. Ары аркы үйдүн арт тарабы менен да кирип чыксаңыздар болот, кааласаңыздар. Анан короосуна киребиз. Дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы. Бул жагында жүзүм бактары, бул жагында дагы мындай бош жери. Түштүк чек ара бул листтен болгон забор менен кете берет. Бул үйүбүздүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Документтери боюнча баардык документтери бар, ээсинин колунда, алсаңыздар эле оформление дейт үй ээси. Үйгө киребиз, туугандар. Мынакей, оң тарапта мындай бир бөлмө, бул жагында түз кирсек дагы болот, а бул тарапта мынакей кухня сыяктуу жайы, отоплениянын котелу. Бери карай киребиз, мындай эме, бул жерден оң тараптагы бөлмөлөргө. И бул жагынан дагы бир бөлмөгө өтүп кете алат экенбиз. Отоплениянын батареялары, полдор жыгачтан болгон пол. Так, бул тарапта дагы бөлмө, туугандар. Могу жагында погреб бар окшойт. Отопление, туугандар, үч фазалуу электр энергиясы менен дагы, көмүр менен дагы үйдү жылытат. Андан ары бул жакта летний кухня сыяктуу жайы, кошумча дагы курулуштар, бул жагында складтар окшойт. Бери карай жүрөбүз. Бул жагы баня экен, туугандар, склад. И арты тарабында дагы, үйдүн арты тарабында кенен бош жери. Кааласаңыздар, эгер үйдүн бул төрүнө бир мал сал кармачу болсоңуздар, малды мына өзүнчө могу жак менен деле алып кирип, алып чыксаңыздар болгудай көрүнөт, туугандар. Так, андан ары короосунда түрлүү түрлүү бактар, малина, жер жемиштери, алма бактары. Могу жагында мондай инструмент сактаган склад экен. Так, дагы жүзүм бактары, жаңгак, туугандар, мынакей. Короосу кенен. Анан дагы бир жакшы жери, жолдун өйдө тарабы. Негизинен Сокулукта центральный жолдун өйдө тарабы жакшыраак бааланат, туугандар. Мынакей, чек ара аркы жактан шабдаллар бар экен, туугандар. Так, черешня, өрүк, мынакей, жер жемиштер. Чиркенен. Могу сеткага чейин, туугандар, 12 соток. Мындан кийин ар жагы дагы 3 соток бар, жалпысынан 15 соток экен. Бул сетканын ары жака дагы бир аз кетет участок. Так, баасы бул 15 сотогу жери болгон үйдүн 52 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиент менен сүйлөшөбүз дейт. Сиздер 0706 00 15 15 номерине байланышсаңыздар болот. 0706 00 15 15. Экинчи номери 0509 13 15 15, 0509 13 15 15, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай жүздөгөн дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.